Эгерде эркек, аял, атасы менен апасы турган, ушундай турган болсо, бала жыгылып «а» деп ыйласа, ким кандай реакция кылат? Ата «Эмне болду буга?» деп ойлонсо, аял ойлонбой, чуркап барып жерден көтөрүп алып, анан караса, оозу какап калса, колун оозуна салып чыгарат. Ойлонбойт эмне бар экен деген. А эркек ойлонуп: «Эмне жыгылды, эмнени жутуп алды? Чөнтөгүмдө 15, ошону жутуп алдыбы же биякта 10 тыйынды жутуп алдыбы? Эмне кылыш керек ушуну?» деп ойлонуп бүткүчө, аял баланы соолотуп койгон болот. Урматтуу бир тууганым, түндө уктап атканда экөө бирдей эле уктап атса, баласы ыйлаган болсо, атасы «Ушу эмне ыйлап атат?» деп ойлонсо, эне ойлонбойт, туруп барып көтөрүп келип, эмизип, кайра ордуна коет да. Көрдүңөрбү, эркек аялдын сырткы кебетеси, краскасы окшош болгону менен эки башка аалам, эки башка аалам. Ошон үчүн үйдүн кожоюндугун Кудайым эркекке берген. Мисалы үчүн, талак маселесинде, ажырашуу маселесинде болсо, аял киши талак айтып кетип калса, өтпөйт талагы. Анткени булардын жүрөктүгү, назиктиги. Эгерде талак берип кое турган болсо, күнүгө 15 жолу талак берип коюшу мүмкүн. Карточка алып келбей койдуң — бир талак, үйдү кошпой койдуң ба, дагы эки талак, баланын ботинкеси жыртылган, айткам сага кечээ күнү, үч талак деп, талак бере берип, эркектердин баарына шору куруп, көчөгө чыгып калмак да. Ошон үчүн талак берүүнү эркектердин колуна берген.